Таласта малчылардын көчү июндун аягына чейин уланат. Облустун мал жандыгы Суусамбыр Итагар жайлоолоруна барып жайгашат. Жайлоого бараткан малдын саламаттыгы чың болушу шарт. Бул максатта атайын малдын ылаңын текшерген пункт куруштурулган. Ветеринардын кароосунан өткөн таза малга гана жайлоого чыгууга уруксат берилет. Майда баратам 700 баш менен. Шарпка каршы сайдык, карап көгө, кралиме салып барды салынды, Кудай буйруса. Эмне жайлоого чыгып деп жетип алсак, элдин малын, өзүбүздүн малды алып келатабыз жайлоого. Бостон мүлгө отурабыз. Анан эмне болуп атат? Берде талаптарды беттемелер Бет врачтар койду эме кылып. Алдын ала вакцинация сайдык бардыгына. Шарпка бүттүгүн эме кылып. Чечекке сайдык вакцинация алдын ала. Талдыбулак айылындагы бул пост жайлоого саламаттыгы бекем малдын чыгуусун камсыздоодо. 5 жылдан бери уюштурулуп келаткан мындай иштер Таластагы мал ылаңынын алдын алууга жардамын тийгизген. Баарыбыз тосуп бирден жана справкаларды требит этебиз. Жайыт комитетинин баракчасы керек бизге китепчеси. Ансыз берден өтүүгө болбойт. Натыйжасы мал дарыланбай өткөндөн калды ошо. Суусамырга дарылатып өтүп анткени жыйынтыгын билип калды. Крайлинге салса котур болбойт. Шарпка салдырып алса шарп болбойт. Чечекке салып чечек болбойт. Жакшынакай мал семирип, оорубай жакшынакай болуп, таза продукция болуп келет да бизге. Бизге ушунусунан утуп атырык. Бүгүнкү күнгө пункттан 80 миңдей кой, 3 миңден ашык жылкы жана уй баласы өттү. Адистер көзөмөлдү күчөтүшүүдө. Ушул жерде уруардын кызматкерлеринен турат, жайыт комитеттерден турат, бет инспектордон турат, анан жанагы участковый милициялардан турат. Булардын турган максаты ушул өтүп аткан малчылардын жайыт билеттери жазылганбы, ал жерде малдын башы көрсөтүлгөнбү, андан сырткары вет справкалар барбы, малда толук ветеринардык эмдөөдөн өткөнбү, ошонун баардыгын карап ошол жерден өткөзөбүз. Андан сырткары ошо өтүп аткан малдын башы такталып берден эметет Суусамбыр жайлоосуна канча баш кой кетти, канча баш уй кетти, канча баш жылкы кетти деген маселе да. Ветеринардык көзөмөл пункту июнь айынын этегине чейин иштейт. Текшерүүдө олуттуу ылаңдын белгилери каттала элек. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.